2023-cü ildən 2025-ci yıllar aralığında Kırgız Respublikasının Jalalabad oblusu menen kanattaş jaygaşkan Özbek Respublikasının Namangan oblusunun ortosundagı dostuk kızmattaşını kengeytüü jönündögü komplekstüü programanı işke aşıruunun alkagında Özbek Respublikasının Namangan oblusunun Torakorgon rayonunun akimi Ahror Mansurov baştagan Ayıl Çarba jana Öner Jay tarmagının adistleri ошондой эле кайра иштетүү тармагында эмгектенген ишкерлерден турган делегациянын Jalalabad oblusunun Токтоолу районунда болгон иштүктүү сапары Абдыс Юркулов айыл аймагында жайгашкан 1950-чы жылдан 1958-чы жылдарга чейин Кыргыз СССРнин Министрлер Советинин төрагасы кызматын аркалаган Абдыс Юркуловдун үй музейи менен таанышуудан башталды. Биздин музейибиз Бишкек Ош трассасынын боюнда жайгашкандыктан көптөгөн туристтер келип турат, кайрылыктан жол бой болгондуктан жана көрүүчүлөрүбүз дагы жакшы эле келишет. Бир жылда өзүбүздүн койгон пландарыбыз бар, жана көрүүчүлөр бар, ошолордун бардыгы аткарылып, министрликке отчетторубузду берип турабыз. Райондун Борбор аталган Токтогул шаарында Өзбекстандан келген конокторго Токтогул районунун дыйкан фермерлери өндүргөн продукцияларынын жана кол өнөр чеберлеринин көргөзмөлөрү көрсөтүлдү. Бул күнү расмий жолугушуунун негизги бөлүгү Токтогул райондук мамлекеттик администрациясынын кичи жыйындар залында улантылды. Анда Наманган облусунун Төрөкөргөн районунун акими баштап келген топко Токтогул районунун келечектеги өнүгүү планы жана экотуризмди өнүктүрүү боюнча презентация болду. Анда проондун өкүлү Үмүт Жолдошова бул багытта Токтогул районунда болуп жаткан иштерге токтолду. Глобалдык экологиялык фонд аркылуу каржыланып турат. Биз менен экология министрлиги жана токой кызматы менен иш алып барабыз. Презентациянын соңунда эки райондун жетекчилери жалпыга маалымдоочу каражат өкүлдөрүнө өз ойлорун билдиришти. Өлкөнүн табигый, рекреациялык жана экологиялык потенциалы бар. Төрөкөргөн туман делегациясы менен ошо Токтогул туманына Жалалабад облусунун Токтогул туманына амалый ташрыф менен болуп турабыз. Кечээ өзүдө мына Наманган облусунун Төрөкөргөн районунун делегациясы Токтогул районунда иштиктүү сапар менен жүрөбүз. Бизге бул райондогу балык чарбасына олуттуу көңүл бөлүнгөндүгү жана бал өндүрүү тармагында болуп жаткан аракеттер жакты. Биздин ишкерлерибиз бул багытта бирдиктүү иш алып барууну айтышууда. Токтогул районунун ишкерлерин жетектеген райондун акими баштаган топ өткөн жылы бизде иштиктүү сапар менен болушкан. Мындай жолугушууга өбөлгө түзгөн эки өлкөнүн президенттерине ыраазычылыктарыбызды билдиребиз. Буну үчүн урматтуу президенттерибизге, эки мамлекеттин президенттерине алаакада миннетдарчылык билдирабыз. Наманган облусунун Төрөкөргөн району менен биздин Токтогул району меморандум түзүп, ошол эки тараптуу кызматташуу боюнча меморандум түзүлгөн. Ал эми соода саттык, өнөр жай, айыл чарбасы, туризм, спорт жана улуттук оюндар боюнча ушундай бири бири менен кызматташып мамиле болобуз деген меморандум түзүлгөн. Ошол меморандумдун алкагында мына бүгүн ошо Төрөкөргөн районунан районунун хакими Ахрор Ахматалиевич баш болгон делегация келип отурат. Ошол кече бүгүн биз ушу Токтогул өрөөндө жаңы өнүгүп аткан балык чарбасы менен тааныштырдык. Ушул балык чарбасына да абдан кызыктар болуп атышат, себеби ушу биздин балыктарды алып барып Өзбекстанга сатса болот экен деген. Анан эми биздин районубуздун потенциалы ушул балык чарбасы, анан бал өндүрүү, анан багманчылык болуп атат. Биз былтыр ушул Төрөкөргөн району барганда ушул райондо өстүрүлүп аткан багманчылык менен абдан таанышып келгенбиз. Анан азыр бизде дагы мүмкүнчүлүктөр ачылып, жана кунарсыз жайыттарга бак отургуу боюнча дагы атайын мыйзам кабыл алынды. Анан ушул биз бул тараптан көчөт жагынан жардам берүүңүздөрдү суранып атабыз. Төрөкөргөн райондук кайра иштетүү тармагынын өкүлдөрүнө Токтогул районунда өндүрүлгөн тоо балынын азыктары көбүрөөк кызыктыргандыктан коңшулаш өлкөдөн келген конокторго уюштуруучулар Токтогул токой чарбасындагы бал иштетүү ишканасы менен тааныштырышты. Биздин балдын атагы мурда эле чыккан, бардык дүйнө жүзүндө бал
bağlanat. A saytkana jana başkarçılardan bizim tokoşarban balın ayırmazı biz hazır eki ağrı cazayı albıgan eki operasyon ötöt. Birinci ağrıdan çıkan baldı işletilek torgu işlet bütülek baldı daha 2 saat 3 saat ağırlaştırat. O şunda bir buşa degen kiyin ağrı ajırat albıgan suları galat da baldın içine çekizat da. O şunda da bölüp çıtaydı. Da bir aparatus var. Şun azelin arasında kalıp kalgan suzun bölüt. Uşul eki ayırmaçılık var. Bizge hazır öndürülgen bir yılına 5-6 tonla bal öndürüyoruz da keskeste kalıp kalat. Bir tonla, iki tonla satılmaya kalat. Ama eğer bunlar ala turgan bolsa söz bizge de kızık bunların alışı. Bu bizge karganda yok tane bir 50 som, 50 som, 100 somdan kımmat ak satavuz. Kelajakda xudo xolasa bu bizni qardoshligimiz yanada mustahkamlanib, kelajakda do'stligimiz bundan arida ulanib, bol arichlikni birga qo'lga olib, ulantuvni ko'zlab jatamiz. Hozir bu yerdan tatlı, jaylı jittangan boldan aldık. Belirlep geçici jağday Özbek Respublikasının Namangan oblastına qarashli Töreqorgon rayonundan kelgen delegasiyanın hurmatına Toqtogul rayonunun aytılu üç jat jaylosunda Rayonduk Madaniyat Bölümü tarafından dayarlanan çoğun konsertlik programı tartılandı. Yeni bergen baldı tapşırıp, enesi güçlü yaşçılık, cayılı da birge barasağın yanaşan atçan bastırıp. Aytılı üç yat jaylosunda mayramdık şan, Şamal menen teng jarışkan uluttuk at oyundarı menen ulantıldı. Özbek Kırgız elinin dostluğu. Bugünkü oyun azart bulan buldu, gördünüz. Bugünkü oyun ötü azart ötü. İki taraftan çavandestleri bir dey oyun körsöttü. Bizde de kök bölüge kızıkkandar abdan köp. Oşonduktan kelecekte bul oyundu, iki jaktın ökülderi bir dey önüktür ölü degen maksattı közdöp jatabız. Hani yani köp köremiz, o da maksatımız var. Özbek Respublikası'nın Namangan oblusunun Töreqorgon rayonundan kelgen iştüktüü toptun ökülderi üçün atayın uyuşturulgan madani jana uluttuk sporttun türlerini jaylodogu malçı koyçulardan sırtkarı alıs jakından kelgen konoktor da kübe boluştu. Fil bidaya eşkorkum ala hada terhib. ونحن اخوتكم دن كويتتن келген бир тууганым арбыз биз Кыргызстанга айланып ушул жер менен таанышып кеткени келгенбиз анан биз бул жака баратып силердин ушул жакшы маанайдагы майрамыңарды көрүп калып ушул жерге кирип силердин дагы майрамыңарга кошулуп көңүл ачалы деген ойдо келдик биз бул оюндан бир нерсе байкалып атат дейт э ушул оюндан көрдүк дейт адамдардын ушул тоодо жашагандыгы тууралуу бир жакшы бир маалымат берип атат дейт э бул дагы биз үчүн өтө бир жакшы нерсе экенин биз көрүп турабыз дейт жакшы сезимдер болуп атат бизде дейт Белеп кетчү жагдай, ушундай эле иштүктүү сапарды Токтогул районунун акими баштаган делегациянын тобу өткөн 2022 жылдын ноябрь айында Өзбек Республикасынын Төрөкөргөн районуна жасашкан.